Арыбаңыздар, замандаштар! Каракол шаары. Мына бул биздин борбордук мечит. Мечиттин маңдайында Бектенова көчөсүн бир жума мурун силерге тартып бердим эле. Биякта даярдоо иштери жүрүп аткан. Мына азыр өзүңүздөр көргөндөй эле жумуш бүтөйүн деп калыптыр. Мынакей, разметкалары чийилип, бордюрлар сырдалып, буюрса, мына ишке берилгенге аз убакыт калыптыр, достор. Мынакей, мурунку көрүнүшүн ошол видеодон көрсөңүздөр болот. Ал эми мына жаңы жасалып бүткөн көрүнүшү мынакей ушундай болуп аткан кез. Мына бул жерде жумушчулар тынымсыз жумуштарын аткарышууда. Мына бияк эң сонун болду, себеби мынакей биздин борбордук мечитке биздин мусулман бир туугандарыбыз келгенге да аябай ыңгай жаралды. Андан сырткары бул жер, өзүңүздөр билгендей эле, туристтердин дагы көп келе турчу жерлеринин бири. Алар келгенде да мына бул жерибиз жакшынакай жасалып турганы шаарыбыздын мындайча статусун көтөрүп турат. Ошо жалпы муниципалитетке чоң ыраазычылык.